Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздер менен мен, адаттагыдай, Кубаныч Чороев. Биз болсо быйыл ушул 2021-жылды жыйынтыктап, ушул жылдын жыйынтыктарын чыгарып койсок болот. Мен толук кандуу айта алам, ушул 2021-жыл биздин Best Way Элет кооперативине өтө ийгиликтүү жылдардан болду десек болот. Анткени себеби жалпысынан Кыргызстанда азыр статистиканы келтирген болсок, бизде кооперативге мүчө болуп кирген, катталгандардын саны 1236 адамды түздү. Мына ошол 1236 адам баардыгы кооперативдин мүчөлөрү, пайщиктери, баардыгы ушул 2021-жылы бир нече окуу программалардан өтүштү жана быйыл биздин кооперативде жакшы өзгөрүүлөр болду. Биз кооперативде ар дайым ачыктыкты, мыйзамдуулукту, баардыгын камсыздайбыз да. Негизинен быйыл бизде бир жакшы өзгөрүү болду. Бизде онлайн платформабызда пайщиктерибиз ошол кайсы региондо болбосун, банктан төлөгөндө ушул онлайн платформадан автоматтык түрдө канча төлөгөнү көрүнүп турат, учетко жүрүп турат. Мына ошол системаны ушул 2021-жылы биз камсыздадык. Мындан тышкары бизде, сиздер билгендей, буга чейин айтып жүргөндөй, ушул онлайн платформада биздин кооперативдин мүчөлөрү ким канчанчы кезекте турат, ушул жумада биз бешинчи күн сайын кооператив ушул кезекти жылдырып, оформленияга кезеги келгендерди жылдырып турат. Мына ошол система быйыл дагы өзүнүн натыйжасын көрсөттү. Ар бир кооперативдин мүчөсү канчанчы кезекте турганын, кимдин артында, ким анын артында, баардыгын байкап турат да. Мына ошол система ачыктыкты, көзөмөлдү, кооперативдин мүчөлөрүнүн өздөрүнүн көзөмөлүн камсыздоо менен биз ушул кооперативдин мындай эмнесине жетиштик. Биз кооператив, биздин Кыргызстанда ушул Best Way Элет кооперативи ушул платформаны киргизүү менен биз кооператив ачыктыкты, мыйзамдуулукту кепилдик катары көрсөтө алдык да. Эми албетте бизде эң чоң жетишкендиктердин бири бул биздеги окуу программалар. Кооперативдин мүчөлөрү атайын окуу программадан өтүп, ушул кооперация деген эмне, кооператив жөнүндө мыйзам кандай иштейт, алардын укуктары жана баардык ушундай керектүү, кооперативдин мүчөсүнө керектүү маалыматтарды алып турушту. Ошондуктан биздин кооперативге жөндөн жөн эле келип киришпейт. Биздин кооперативде ушул баардыгын окуп, изилдеп, билип, анан ушул кооперациянын принциптерин кабыл алып, анан биздин бул жердеги негизги эрежелерди кабыл алгандан кийин гана ушундай, мындайча айтканда, кооперация багытында сабаттуу мүчөлөр кирди деп айтсак болот. Менин жеке пикиримде, биз азыр ушул биздин кооператив мындай келечекте өтө зор, чоң кооперативдин фундаментин түптөй алдык десек болот. Эмне себептен? Кыргызстанда эң биринчилерден биз түптөгөн кооперативге ушул келе жаткан жаңы 2022-жылы апрелде 4 жыл болот. Ушул 4 жыл убакыттын ичинде биз өтө көп кишилерди окутууга жетиштик. Ушул 2022-жылда биздин кооперативге мүчө боло турган кишилердин саны өтө арбып баратат. Жума сайын биз кооперативде, мен статистиканы айтсак, ушул жылды биз 180 биздин. Кооперативдин пайщиктерине үй алып берүү менен ушул жылды жыйынтыктап жатабыз. Ушул жылда, ушул бизде ушул 3,5 жылдан ашып калды, ушул мөөнөттө биздин кооператив, мисалы, 10 жылга төлөмүн узартып берген төлөм болсо, биздин кооперативдин 14 мүчөсү 10 жылга чойбостон, ушул 3,5 жылдын ичинде толугу менен пайлык төлөмдөрүн төлөп, кооперативден кутулуп, батирлерин өз менчиктерине өткөрүп алышты. Мен ойлойм, бул тенденция мындан дагы жакшы уланат, позитивдүү тенденция. Ушул жылы биз өтө жакшы, позитивдүү тенденциялар менен аяктап жатабыз. 2022-жыл биздин Бест Вэлет кооперативине ийгиликтүү жылдардан болот экенине биз ынандык. Анткени себеби биздин кооперативди ушундай ачыктыкты жакшы көргөн, чындыкты жакшы көргөн, айкындыкты, мыйзамдуулукту жана ушундай кепилдүүлүктү, башкы жакшы кепилдүүлүк, мына ошондойду сүйгөн, ошону урматтаган мүчөлөр бизге, кооперативге мүчө болуп кирип атат. Албетте, бул бизди өтө кубандырат. Эми сиздерге, урматтуу телекөрүүчүлөр, 2022-жылы чоң өзүңөр каалаган чоң ийгиликтерди каалайм. Ишиңерде ар дайым ийгиликтер болсун, өмүрүңүздөрдө ар дайым береке болсун, бакыт орносун, жеке турмушуңузда ушул 2022-жыл көп бакыт алып келген болсун. Сиздерге бекем ден соолук жана ийгиликтерди, албан ийгиликтерди 2022-жылда каалап, сиздер менен мен, Кубаныч Чороев, Бест Вейлет кооперативинин кеңешинин мүчөсү.